2025тен, өтүп кеткен 2025-жылдан үч жаш наристенин айткан сөздөрү тарыхка жазылып калды. Эски эмес, кечеги эле 25тин ичинде үч жаш наристенин айткан сөзү тарыхка жазылып калды. Урматтуу ажыларым, жаш наристе не деп атат өлүм төшөгүндө? «Мен силерди Аллага айтам», – деп кетип атат. «Мен силерди Аллахка айтам», – деп жан таслим болуп атат. Экинчиси, апалар, жүрөгүңүзгө деги эле кулагыңызга алтын сырга кылып тагып алың: бомба түшкөн бетондун астында жатат жаш кыз. Камера менен барса: «Эй, мени тартпагыла, жолугум жок», – дейт. Бомба түшкөн бетондун астында бакырып жатат. Тирүү экен, келгиле деп жардамга тартканы барса, жаш кыз эмне дейт? «Мени тартпагыла, менин башымда жолугум жок», – дейт. Үчүнчү наристе: «Я Алла, ушунчалык ачка калдым, мени бейишке алып кетчи», – дейт. Каякта болгонун баардыгыңыз өзүңүз түшүндүңүз. Ошондуктан шүгүр кылайлы, Алла Таала мынандай жерге баардыгыбызды алып келип койду. Урматтуу туугандар, ыйлап ыйлап дуба кылайлы, ыйлап ыйлап кечирим сурайлы, ыйлап ыйлап тобо кылайлы. Баардыгыбыз, урматтуу, башыбызды чекеден көтөрбөстөн, көзүбүздөн жаш чыкпай калган, анткени муз болуп тоңуп калган, жүрөктөрү катып калган, анткени күнөө кыла берип, күнөө кыла берип, күнөөнү күнөө деп эсептебей калган. Ошондуктан баардыгыбыз тобо кылып, кечирим сурап, мына алдыбызда канча нази ниаматтар турат. Ушундайда шүгүр кыла албасак, анан качан? Я Алла, хаксың, барсың, жаратуучусуң, көрүп турасың, билип турасың, угуп турасың. Я Алла, сага гана ибадат кылабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Я Алла, ушундай жерге жеткиргениңе шүгүр, адам кылып жаратканыңа шүгүр, ырыскы бергениңе шүгүр, көргөзгөн күнүңө шүгүр, берген белектериңе шүгүр, пайгамбарыбыздын үммөтү кылып жаратканыңа шүгүр. Я Алла, ушунча мумин мусулмандын ичинен тандап келип, я Алла, ыйык Меккеге алып келип, умра кылдырганыңа шүгүр. Я Алла, сага гана ибадат кылабыз, сенден гана жардам сурайбыз. Я Алла, бүткүл мусулмандарды дин мээнетине кабыл кылгын, бүткүл мусулмандарды калган адамдардын ислам динине киришине себепчи кылгын, эч качан ислам дининен чыгып кетишине себепчи кылбагын. Я Алла, алсызбыз, күчсүзбүз, муктажбыз, күнөөкөрбүз. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, күнөөкөрдүн күнөөкөрү менмин. Я Алла, кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү сенсиң. Я Алла, айыптуулардын айыптуусу менмин. Я Алла, тазалардын эң бир тазасы сенсиң. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, я Алла, сен кечирбесең, биз кыямат күнүгө чейин кабыр азабында калабызбы? Я Алла, сен кечирбесең, биз кыл көпүрөктөн кантип өтөбүз? Я Алла, сен кечирбесең, биз түбөлүккө дозокто калабызбы? Я Алла, андай азаптарга эч качан чыдай албайбыз. Я Алла, өзүң кечиргин. Я Алла, суранам сенден. Я Алла, ушулар менин агаларым, апаларым, эжелерим. Я Алла, ар бирибизди дин мээнетине кабыл кылгын. Я Алла, ата энебиз менен, үй бүлөбүз менен, я Алла, өзүңдүн өкүмдөрүңдү толук аткарып өтүштү насип кылгын. Я Алла, я Алла, ушулардын катарында менин ата энемдин дагы, я Алла, кабырын нурлуу кылгын. Я Алла, я Алла, ал менин атам. Я Алла, ал менин энем. Я Алла, мен буларга айтканчалык ата энеме айта алган жокмун. Я Алла, суранам сенден. Я Алла, сен көрүп турасың, билип турасың, угуп турасың. Я Алла, ар бирибиздин, я Аллахым, жүрөктөрүбүзгө жумшактык бергин, көздөрүбүзгө жаш бергин, ыйлап ыйлап намаз окуп, ыйлап ыйлап кечирим сурап, ыйлап ыйлап тобо кылышка толук жардам бергин. Я Алла, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад, Аллахумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад. رب اغفر وارحم، أنت خير الراحمين، برحمتك يا رب.